Адилеттүүлүк, акыйкаттуулук жана башка мыйзамдуулук дегенге ишеним жокко эсе болуп калды, урматтуу сот процессинин катышуучулары. Куугунтуктун высший пилотажын көрүп атабыз биз. Абакта экинчи этажда отурсам, биринчи этажга ыргытышты, биринчи этаждан үчүнчү этажга ыргытышты. Терезеси жабылбаган камерага түндө алып барып жаап атышат. Эмне себептен мунун баары мынчалыкка чейин, мына, эчтеке айып таба алышпай, аягында ошондой себептер менен куугунтук кылып туруп, анан оозуңду жабабыз дегенге гана баратышат? Мен айтып коеюн, тергөө аныктасын. Эмнеге тергөө өзүнө? Баары жакшы болот, эч переживать этпегиле, баары жакшы болот. Бул саясий иштин аягы эмне болуп бүтөөрүн эми убакыт көрсөтөт. Ден соолук жакшы эле? Ден соолук сонун. Так и знали. Сейчас зайдем. Баарыбызды үчкө которду. Атай, тамак. Камералары суук, таракан баскан, мындай бир кыйноонун бир эмелерин көрсөтүп атышат да. Третий. Кайсы камера, атай? Кайсы камера? Айтып коем анан. Азыр адвокат келсин. Жок, сиздин камераңыз кайсы? Мен айтып коем анан. 361. Эч Бүт баарынын акыбалы ушундай. Кейибегиле. Бул күндөр да өтөт. Жакшы тургула, духуңарды көтөрүп тургула, колдойт элди. Ак ыйлет сынбайт, атай. Өкмөлүү, төкмөлүү дүнүйө дейт.